Жаңы ачылган тоок фабрикасы 3 этап менен курулмакчы. Учурда 1-чи этап аяктап ачылып жатат. Азыр 45 000 тоок багылат. 2-чи этапта ушундай эле 45 000 тоокко ылайыкталган дагы бир фабрика курулат. 3-чи этапта болсо 90 000 тоокту батырган жай салынат. Фабрика будет производить, начиная с этого года, уже до 150 000 яиц в день, в сутки. Фабрика ушул жылдан баштап 150 000 жумуртканы күнүнө чыгара баштайт. 180 000 тоок багылган бул жайда 50 адам жумуш менен камсыз болот. Фабриканы салуудагы 3 этапты тең буюрса, ушул жылы аягына чыгарабыз. 23-й год это уже будет вопрос планирования последующего. Бул жай жалгыз эле тоок ферма эмес, келечекте тоок кластерине арналган өндүрүш болот. Анткени жакында тооктор үчүн аралашма жем чыгарган фабрика дагы салынмакчы. Аны куруу үчүн атамекендик ишкана голландиялык фирма менен меморандумга кол койду. Алар керектүү жабдыкты бере турган болууда. Именно признанный мировой лидер келип бүгүн ушу Кыргызстаныбызда Кудай буюрса меморандум жазылып калган. Биринчи очередь завод ачмай. Заводко бүт оборудованияны ушул компания предоставляет этет. Кудай буюрса сапаттуу жумурткабыз да өзүбүздүкү болот. Тооктун эти да эмне көбөйүшү биздики өзүбүздүкү местный. Ошондой эле курула турган фабрикада тоокторго арналган аралашма жем менен бирге эле балыктын жеми да чыгат. Кыргызстанда балык баккандар атайын жемди сырттан кымбат баада ташып келишчү. Эми буюрса өзүбүздө өндүрүш ачылган жатат. Minister of Agriculture also for fish farming. Биздин компания кыргызстандык ишкана менен көп жылдан бери эле кызматташып келет. Колдоо көрсөтүүгө дайыма даярбыз. Жаңы өндүрүштүн ачылышы менен импорттун көлөмү азайып, азык-түлүк коопсуздугуна жардам болот деп ишенебиз. Our company. Белгилей кетсек, Кыргызстан өзүн өзү жумуртка жана тоок эти менен 50%га жетпеген көлөмдө гана камсыздайт, калганын сырттан ташып келебиз. Бул тоок фабрикасы толук көлөмдө иштеп баштаса, базардагы керектөөнүн 10%га жакынын жабат деп болжолдонууда. Амантур Шергазиев, Рыскелди Көкүлбеков, Ала Тоо 24.